Assalamu alaikum урматтуу биздин мусулман бир туугандар. Сиздер менен биз бүгүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын талим тарбиясынын өзгөчөлүгү, артыкчылыгы жана анын кандай жетик мугалим болгондугу экендиги тууралуу сөз кылабыз. Кыскача сөз болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам билесиздер, ага чейин доор кандай болгон, пайгамбарыбыз келгенден кийин талим тарбия, адамдардын маданияты, адамдардын адап-аклагы кандай өзгөрдү да. Эми пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам шуларды өзгөртүүдө, талим тарбиясында түрдүү методдорду колдонгон. Ошолордун бири азыр сиздер менен бир окуяны эскеребиз. Ошол окуяда мындай болот. Бул окуя имам Муслимдин хадис жыйнагында келген. Ошол жерде Муавия бин Хакам ас-Сулами деген сахаба риваят кылып айтат. Ал айтат: биз дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен намаз окуп жаткан элек. Анан намаздын учурунда бирөө чүчкүрүп калды эле. Мен Ярхамукаллах деп айттым дейт. Билесиздер да, биз чүчкүргөн адамга Ярхамукаллах деп айтабыз. Анан адамдар мени көзү менен атып карашты дейт. Анткени намаздын ичинде айтып атат. Анан мен тигилерге өлүмдү көрөйүңдөр, силер не мени карап атасыңар деп айттым дейт. Алар колдору менен сандарын урушуп намаздын ичинде мени тынчтандырганы, унчукпаганы аракет кылып атты. Анан мен алардын ошондой аракетинен мен деле унчукпай туруп калдым дейт. Анан намаз бүткөндөн кийин карасаңыздар, эми бул жерде сахабалар исламга чейин кандай бир караңгы, кандай бир маданиятсыз адамдар болгон да. Анан ислам келгенден кийин деле кээ бир ошондой нерселер жоюла элек, ошондой бир караңгылык, түркөйлүктөрү бар эле. Анча-мынча корс кылык жоруктары, ошого окшогон нерселерчи. Сахаба не кылып атат? Ошондой бир кылык жорук кылып атат да. Эми пайгамбарыбыз намаз бүткөндөн кийин аны чакырды. Эй деди. Кел деди. Тиги сахаба пайгамбарыбыздын алдына барды, айтат: атенем курбан болсун дейт ошол пайгамбарга. Мен ал пайгамбардай антип талим берген мугалимди буга чейин да кийин да көрбөгөм, эч көрбөгөм андайды. Көрбөйм дагы. Аллага ант дейт. Ал мени урушпады дагы, урбады дагы, сөкпөдү дагы. Да минтип айтты дейт. Карасаңыздар, бул намаз. Намазда адамдар сүйлөй турган нерселер, биз адамдар өзүбүз менен өзүбүз сүйлөшкөн нерселер бул намазга ылайык келбейт, туура келбейт. Бул намаз деген тасбих, тахмид, Куран окуу деп мага түшүндүрүп берди дейт да. Карасаңыздар, ушул жерде тиги сахаба ачык өзүнүн сөзү менен айтып атат: мен ал пайгамбардай мугалим, андай талим берген адамды көрбөгөм дагы, көрбөдүм деле деп айтып атат да. Бул жерде ошол инсандын күбөлүгү болуп атат, что пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өтө жетик мугалим болгон, өтө өзгөчө мугалим болгон да. Эми мына ушул нерсе маанилүү да. Бул окуяда эки нерсе маанилүү болуп атат. Биринчиден пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын талим тарбия берүүсү. Экинчиси ошол кантип билбей калган караңгы адамдарга биз кантип мамиле кылабыз, ушундай бир жакшы бир сабак болуп атат да биздечи. Мисалы үчүн көбүнчө мындай билбей калган адамдар мындай көңүлчөн болушат. Көңүлүн алып алышат, башка кылышат да. Бул биздин мечиттерде деле көп кездешет. Мисалы үчүн мечитке жаңы барып баштаган адам мечитте бир ката ишти кылып койсо, жамааттагылар кээде урушуп жиберишет, кээде катуу тийип коюшат да. Анан кийин ошолорго көңүлүн алып, ошол адам мечитке барбай коет. Же болбосо ошол жерге такыр эле жолобой коет да. Неден намазын деле таштап салышы мүмкүн, Аллах өзү сактасын. Мына ошондой окуялар көп болот. Карасаңыздар, эми пайгамбарыбыздын даанышмандыгында, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын талим тарбиясында урушпай атат дагы, катуу деле тийбей атат. Өтө жумшактык менен ага түшүндүрүп берип коюп атат да. Бизде деле жашоодо толтура ушундай түшүнбөй иш кылган адамдар бар. Аларга эң жакшы талим тарбия берүүнүн жолу бул жумшактык. Жумшактык менен акылына жете турган деңгээлде акырын по полкам деп койгондой эле мындай тизип маалыматтарды тизип, жумшактык менен айтып түшүндүрүп койсок, ал деле кабыл алат. Адамдын көңүлү кымбат. Катуу айтып, катуу деген менен биз жоң гана адамды качырып коюшубуз мүмкүн, адамды динден безитип деле коюшубуз мүмкүн. Ошодон Аллах Таалам өзү сактасын. Болушунча дин жайылтканда, адамдарга даават кылганда жумшактыкты карманайлы. Пайгамбарыбыздын ушундай талим методикаларын өзүбүзгө алып, ошол нерселерди колдонойлу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.